Так, запись башталды. Кайрадан барыңыздарга кутма кеч. Буюрса, бүгүн бизде 3-чү акысыз сабагыбыз, мастер-классыбыз. Буга чейинки 2 мастер-классты көргөндөр бар болуш керек. Баары эле түшүнүктүү болду. Ошол мурунку мастер-класстар боюнча да ой пикирлериңиздерди ушул чатка жазып койсоңуздар болот, эгер көргөндөр болсо. Эгер көрө электер болсо, анда ошол YouTube баракчамда трансляциялар жүктөлгөн. Ошолорду көрүп, дагы маалымат алсаңыздар болот. Буга чейинки 2 запись ошол Canva боюнча болгон болчу. Бүгүнкү бизде сабак болсо анимациялык макеттер жөнүндө. Негизи анимациялык макет деген эмнени түшүнөсүздөр, же макет деген сөздү уккансыздарбы? Ошолор боюнча ой пикирлериңизди азыр комментарийге жазсаңыздар. Анимациялык макет дегенде эмнени түшүнөсүздөр? Так, чатты карап жатам. Багажник жаза элек. Кыймылы бар сүрөт. Туура алда. Негизи ошо анимация деген сөз эле айтып турат, анимация да, кыймыл. Аха. Хорошо, мини-мультик дейт. Туура, ал деле туура. Ооба. Башка азырынча жооптор жок, ушуну айта берели. Чын эле ошо анимация дегенде мультфильм анимация деген эле сөз ошол көп түрдө да, бул бир эле ошол кыймылы бар сүрөттөн башка деле, мисалы анимациялык роликтер бар, видеолор, мини мультик деген сыяктуу. Ал көбүнчө образовательный контенттерге көп колдонулат да. Ал боюнча да бүгүн маалымат беребиз. Негизи анимациялык роликтер кантип жасалат, кандай негизги функциялар бар, Бирок азыр биринчи ошо эң жеңилирээк, эң жеңил дейм, ошо анимациялык макеттер боюнча сөз кылабыз. Негизи анимациялык макеттерди ким жасап көргөн буга чейин? Же кайсыл тиркем аркылуу жасалат деп ойлойсуздар анимациялык макеттер? Ошол боюнча чатка жазсаңыздар. Анимациялык макеттер кайсы тиркем аркылуу жасалат деп ойлойсуздар деген суроо коюлду. Figma'dan дейт. Figma'дан болот. Canva, ооба. After Effects дейт. Туура. Негизи бүгүнкү биздин сабагыбызда анимациялык макет ушул нерселерди компьютерден жасайт. Көбүнчө сапаттуу контенттер үчүн, бирок бүгүнкү биздин ошо баягы стереотипти жеңүү дейинби, ушул сыяктуу бир нерсени мен өзүм алдыда көп көтөрөм ушул теманы. Мисалы, көп эле нерсени бир эле ноутбук жок, ноутбуктан жасаш керек деген нерседе эмес, телефон аркылуу деле ошол эле чоң роликтер даярдаса болот, телефондон деле ушундай макеттер даярдаса болот деген сыяктуу нерсени колдонобуз да бүгүн дагы. Бүгүнкү биздин макет үчүн дагы бир гана телефон керек. Башка ноутбук же дагы башка чоң инструменттер кереги жок. Бат оңой телефондон боссон болот эле дейт. Ооба. After Effects деген тиркемен дагы аябай жакшы. Ал жакта дагы ушу даяр шаблондор бар. Шаблондор менен эле сон макеттер жасаса болот. Ал боюнча да азыр көрсөтүп бере алам. Figma'дан бул кандай анимация болушу мүмкүн? Ал жакта деле ошол анимация бере турган функциялар бар, ошосун даярдап, анан MP4 кылып форматын жүктөсө болот. Canva'дан дагы ошол сыяктуу. Мен да азыр телефондон кирип демонстрация кылып баштай берейин. Так. Реакцияларды көрүп атам. Кол чапкан, андай ар түрдүү реакциялар жиберип жатасыздар. Так, мен азыр телефондон кирдим. Мынакей, бул жакта кандай? Биринчи эле азыр эми көп сөз кылбай эле мен баштай берейин жумушту. Шакку айтат. Все, азыр угуп жатабы?
Азыр эми көп сүйлөбөй эле анимация жөнүндө, примерно азыр жумуш менен көрсөтөйүн, кандай болот, сиздер деле көрсөңүздөр болот. Негизи анимациялык ролик, motion дизайн дегендерди окусаңыздар керек. Мен азыр примерно көрсөтөйүн, кандай болот ал нерсе. Мисалы, motion дизайн деп жазайын азыр. Так, жаратта бар болчу бизде. Motion дизайнда ошол эле бир мисал постерди алып, ошол постерге сонун бир эффекттерди берүү да. Кыймылдатып коюу деген сыяктуу. Буга чейин мисал могул сыяктуу ролик бар болчу. Мынакей iOS деген жазып чыкты. И мындайынан уже баягы биздеги Кыргызстанда аябай белгилүү болгон сүрөт, анан колунда китептин мисалы MacBook. Бул жакта ошол разработчиктерге бул motion дизайн менен колдонулган бир макет, анимациялык макет деп деле айтса болот муну. Бул жакта деле ошол анимациялык макеттин мындай түрү. Мисалы караңыздар, бул жакта өзгөчө эмне бар? Мисалы калпак кийген робот, и артында да оймой чиймелүү биздин оймой чийме кыймылдап жатат. И бул жерде ошол бир айда деген сөз жазылган, анан артында коддор иштеп жатат да. И могул жерде да карасаңыздар, жарат дегенде тоголок болуп создавай, жарат, твори деген сөз тегерек болуп айланып жатат. Байкап жатасыздарбы? Мынакей. Биз бүгүн ушул сыяктуу ролик жасап көрөбүз. Мисалы, ушуну эле жасап көрөлү, ушул сыяктуу. Бир айда кодсуз сайт жасоону үйрөн, кабыл алуу башталды, жарат, анан могул сыяктуу тоголок жазуу. Муну кантип жасайбыз? Бизге эң алгачкы анимациялык макеттерде маанилүү бул ошол сүрөттөр. Сүрөттөрдү сапаттуу алып алыш керек. Мисалы, сүрөттөрдү Google'дан деле алсак болот. Мен мисалы азыр эле Barbie деп фону жок сүрөттү алып атканмын. Главный негизгиси ошол сүрөтүбүз сапаттуу болушу керек. Бизге азыр эмне керек? Оймой чийме. Мисалы, оймой чийме деп жазып көрөлү, бар бекен, жок бекен, көрөбүз. И оймой чиймеди болгондо да бул жөнөкөй гана сүрөт эмес, артында баягы фону жок сүрөт. Мисалы, transparent деп коет ошол нерсени. Мен дагы сиздерге чатка жазып коем, ошол нерсени дагы Google'дан издеп атканда особенно ошол дизайн сферасына же видео монтажга кирсеңиздер, transparent же PNG деп издейсиздер. Так. Же PNG. Мынакей, бул сөздөр ошо артында фону жок да. Мисалы, мына кызыл турат, кызыл оймой чийме, бирок артында ак болуп сүрөтү турат да. Мисалы, буну азыр жүктөп туруп биз анимациялык ролик жасаганга колдонсок, артында ошол ак фон дагы чыгып калат. Албетте сөздөрдү баары мындай эмес, кирип карап чыксак болот. Жана оймой чийме деп издегенде, мисалы, могул жерде PNG деп турат, көрдүңүздөр, PNG деп издедик. Ал жакта балким артында фону жок чыгып калар деген үмүт менен да. Карап көрөбүз, баарында эле фон бар экен. Так. Бул жакта да фон бар экен. Так, ошентсе да көчүрүп көрөлү муну. Бул жакта бар экен. Бул нерсени эгер сиздерде оюңуздагыдай бир оймой чийме жок болсо, анда аны өзүңүздөр жаратасыздар. Кантип жаратасыздар? Ошол эле Figma кирип, эгер билсеңиздер, ошол эле Canva кирип, баягы кол менен чызып, өзүбүз эле кылса болот да. Андай талант жок болсо, анда кара эле монтип даяр сүрөттөрдү алып. Мисалы, могул сүрөт бар экен. Бирок бул деле эме эмес экен да. Так, азыр ичине кирип көрөлү. Кээде ушундай фондор транспарент болгондо деле именно сайттын ичине киргенде жүктөлөт да. Башка учурда жүктөлбөй калышы мүмкүн. Бир канча варианттарды жүктөп көрөйүн. Баарында эле фон бар экен. Мисалы, мода сон экен, тегерек болуп. Алдык. Эми оймой чиймени алдык. Эми бизге мисалы калпак кийген робот керек, Мисалы, калпак деп жазабыз. Эми калпак кийген робот десек чыгабы чыкпайбы, ал деле под вопросом да азырчы. Примерно болушунча эмне эле өзүбүздүн эмебизди кошобуз да. Мынакей, бул сүрөттү көчүрүп көрөйүн. Анан эми робот. Мен азыр эми болжолдуу түрдө эле жасайм, бирок эгерде сиздерде убакыт болсо, көп изденсеңиздер да жакшы болот да. Көп изденип, ар түрдүү булактарды көрүп, мен азыр эми чыгып 2-3 ылдыйга түшүп эле жүктөп атам да ошого. Робот PNG деп издейли.
мындан да жакшы кылса болот деп айтып жатам да. Мисалы робот эмес, неме дейин, программист деп, программист робот дейин, робот. Робот дегенде башкача сүрөттөрдү ачып калат экен. Программист кандай? Кыргыз роботу. Кыргыз, так. Так. Азыркы сүрөтпү, неме баннердеги сүрөтпү? Ушул чыга экен. Англис тилинде жазып көрөйүн. Кыргыз. Ошо издеп аткандагы баягы ключевой сөздөрдү маанилүү да. Сиздер бир эле оймо деп жазып койсоңуздар, оюңуздагы чыкпашы мүмкүн. Аны англис тилинде жазып, башка сөзүн жазып, мисалы, могу сүрөттө интернет булагында бар болушу мүмкүн. Эгер вообще эле сүрөт таппасаңыздар, мага ошо скриншот кылып аласыздар. И бул жерде Google'да мына сүрөт аркылуу изде деген дагы бар да. Ошо сүрөт аркылуу изде дегенди бассаңыздар, чыгат. И бул жактан ошо сиз анан скриншотту жүктөйсүз. Анан примерно монтип чыгат. Мисалы бул жерде мага Жылдыз Академиянын ошол жараттын кайра Instagram ссылкасын жиберип жатат, бул сүрөт бул жакта экен деп. Бирок мага именно видеодон эмес, ошол немеден алынса жакшы да. Эмне эле? Так, более-менее ошого окшош сүрөттөр чыгып жатат. Так, мисалы, сиздер издегенде оюңуздагы сүрөт чыкпаса, ошол атты карап көрсөңүз болот да, эмне деп аталат депчи. Мисалы, могул жерде турат, computer generated robot had 3D депчи, ошо 3D точно 3D деген дагы неме бар да, ключевой сөз да, 3D деп издеш керек экен. Могул жерде futuristic robots деп турат. Мисалы, futuristic биз айтып атпайбызбы, биз ключевой сөз билбедик да, баягы эле жөн эле робот деп жазып койдук, ушинтип койдук, ошо бизге баягы мультяшный бир роботтор чыгып чыгат да. Эгер futuristic робот, анан 3D, анан тигинде деп жазсак, чыгышы мүмкүн. Эми азыр futuristic робот деп көрөлү. Futuristic робот 3D. Мынакей эми более-менее дейин жакшы, ошо биз издеп жаткан сыяктуу роботтор чыгып баштады. Негизи мен айфондо көчүргөндө ушу байкасаңыздар керек, сүрөттү кармап эле турсам, бул жерде сохранить фото деген сыяктуу жазуу чыгат, save to photos, ошону басып эле жүктөп аламын сүрөттү. Сиздер да ошону көрүшүңүздөр керек. Android болсун, башка болсун, кимде кандай жүктөлсө, ошону көрсө болот да. Бул жака чатка жаздырып, калпагы жок ошол роботту Pinterest'тен көрсөм керек эле дейт. Pinterest'ке да кирип көрөлү. Так, Pinterest'те дагы издөө системасында ошол сүрөт бар, ошол галереяны басып туруп, ошол биз баягы издеп аткан сүрөттү жүктөсөк болот. Бул жерден Pinterest'тен ошо Google'дан айткандай эле бир эле сүрөт эмес, текст менен ушинтип издесеңиздер болот да. Мисалы, могул жерде монтип именно ушул сүрөттү алып көрөлү. Карасаңыздар, азыр чыкты эле. Так, 1 мүнөт. Чыккан болчу. Тура айтыптыр, коллеже. Деп туруп, мындай эле. Мынакей. Азыр биз издеп аткан сүрөттө, оказывается, кепка кийген бала экен эле, ошону алып туруп, же дагы да оригиналын таап туруп, калпак кийгизип коюптур да. Сонун экен. Behance экен, мисалы, бул жерде булагын көрсөңүздөр болот, именно оригинал кайсыл жакта деп, балким Behance'ге кирип дагы издесеңиздер, именно калпагы да, кепкасы да жок бир сүрөт тапсаңыздар болот да. Мынакей, бул жакта да түрлөрү бар экен. Могул сүрөттү бир жүктөп алалы. Бул жерде 3 точканы басып туруп, download деп жүктөп алсак болот. Так, download, андан кийин ушул жакка да өтсөк болот. Өтүп ичинде көрөлү, балким ошол кепкасы дагы жок бир сүрөт бар болушу мүмкүн. Негизи ушундай да, эң негизги нерсе ошол сапаттуу бир сүрөт.
Аны ушинтип ар жактардан карап, желательно оригиналы да, колдон келишинче оригиналын издеген аракет кылсаңыздар, бир сүрөтчүктү сапаты жакшы болбошу мүмкүн, бирок ар жактан мынтип издесеңиздер, ошол сүрөттүн оригиналын жетесиздер да. Мына Эмма Бой деген баракчада экен. Ичине кирип көрөлү. Ичине кирбей жатат. Макул. Нейсе дейм. Башка негизги сүрөтчү таба алдык биз. Азыр ошол кепканын ордуна койгонго аракет кылып көрөбүз. Негизи кепкасы жок болсо дагы да жакшы болот болчу да. Сиздер дагы эгер мен издеп кыйналып жатканымды көрсөңүздөр деп коеюн. Сиздер да издеп туруңуздар. Google'дан болсун, башка жактан болсун, анан тапканда чатка жазсаңыздар, шилтемесин же башкасынчы, ошону кирип алабыз. Бизге азыр ошол робот калпак кийгизе турган бир роботтун сүрөтү керек болуп жатат да. Мисалы буну деле алып көрөлү. Так. Ошо калпак, биздин калпагыбыздын да формасы мындай башкача, ошого примерно туура келе турган болуш керек, могул сыяктуу да. Калпактын да айттым го, азыр мен эми сүрөтүн алдым. Чыныгы калпактын деле немесин тапсаңыздар, ошону алсаңыздар болот. Же Google'дан албай, ошо Google'га жүктөй турганда тартсаңыздар болот. Сапаты телефонуңуздар болсо же камера болсо, ошо камерага жакшынакай кылып коюп туруп, фону жок кылып тартып, ошону колдонсоңуздар болот. Так, мейли болжол түрдө болду, болушунча ошону ала берели. И арты бизде серый экен, Биз ак кылып коелу, окшош кылбай, Бул жерде мен анимациялык роликтер үчүн ошол Canva'ны колдоном. Canva'да деле бизде ошол түрдүү шаблондор бар бул жакта. Ошол эле видеону тандап туруп анимация беребиз да. Азыр бир ошо жеңилин көрсөтүп көрөйүн. Мисалы азыркы учурда бизде Reels'тын форматы жакшы кетип жатат, анимациялык роликтерде ошо Reels сыяктуу жүктөлөт да, пост сыяктуу эмес, кыймылдаган үчүн. Ошого биз Reels'тын форматын тандадык. Reels'тын форматы мынакей көрүп алыңыздар. Ширина бул 1080, высота 1920. Ушул форматтарда болот, сөз түрдө коесуздар. Бул жакта цвет беребиз. Цвет бизде мисалы айткандай серый сыяктуу болду, Могул жерде ошону мындай кылып агартып койсок болот. Азыр дээрлик артка фону окшоп эле калды, Андан кийин ошол айткандай биздин баягы сүрөттөрүбүз. То есть могул сыяктуу биздин оймо чиймелер. Мынакей оймо чиймебиз бизде артында фону бар да. Эмне эле ак болуп турат. Ошо ак фону жок тапсаңыздар жакшы болот. Бирок бизде фону бар болгон үчүн Canva'дан биз фонду удалить этип көрөлү. Окшошобу экен, окшошпойбу экен азыр байкайбыз. Мынакей фон удалить этти, көрдүңүздөр, жакшы эле окшошту. Бирок бул фонду удалить эткен функция бул пролордо да. Эгер сизде Canva Pro болсо, анда маселе жок. Pro бул айына 1000 сомдой болот. Айына 1000 сомдон төлөп ушу Canva'нын бардык Pro сүрөттөрүн, Pro функцияларын колдонсоңуздар болот. Так, мынакей ушундай болуп чоңойтуп туралы. И ушул жака эле анимация беребиз. Бизде анимация мына кандай болчу? Тоголоп, то есть айланып турат да. Муну алып эле бул жерден анимация деген жака кирип көрөбүз. Мындай чоңойто турган бар экен. Анимациялардын мисалы түрлөрү бар. Мындай бар экен. Мынакей ар түрдө монтип келген бар экен. Бул жактан эле оба варианта дегенди привыкать, анимациянын эки түрү бар да. То есть анимация видеонун башталганда болсунбу же видео бүтүп атканда анимация болсунбу дегенчи. Ток фон кантип өчтү дейт. Азыр кайра кайталап коеюн. Мынакей сүрөттү жүктөдүк, биз бул жака сүрөттү жүктөгөндөн кийин фону бар болгон үчүн мен такыр фону жок, мындай оймо чийме таппадым. Ошо фону барды алдым, анан могул жерде эффект деген функция бар Canva'да. Ошо эффектке кирип, удаление фона. Удаление фона дегенди бастым. Ошондо автомат түрдө өчүп калды. Удаление фона бул ошол өзүңүздөр көрүп тургандай эле Pro да, могул жерде тажынын сүрөтү турат, көрүнүп жатабы? Ошо тажынын сүрөтү турат, ошого бул Pro'до. Ошого ушундай. Эгер фигмадан негизи фон өчүрө турган толтура жолдор бар.
Буга чейинки эки мастер-классда бесплатно фон өчүргөнү баягы функцияларды айтып бергенбиз, кантип бесплатно өчүрсө болот деп. Сайттар бар, мисалы бул жака жазып эле. Remove деген сөз бар, remove деген англис тилинен өчүрүү деген сөз да. Remove bg, background ошо фон. Фонду өчүрүү деген сайт бар, remove background деген. Ошол жака кирип дагы фонду өчүрүп алсаңыздар болот. Бирок бул да акысыз сайт болгон үчүн өтө сапаттуу өчүрбөйт, бирок эми чыдаса болот дегендей да. Такыр эле мындай Canva'ны ала албайм же дагы башка боло албайм, кымбат дегенде мындай десе, анда ушул акысыз сайттардан колдонуп өчүрсө болот. Канчалык көп нерсе билсеңиздер ошончолук жакшы да. Мисалы сайт Canva'да про жокпу, анда сайттан өчүрөсүз. Сайтты билбейсизби, анда Figma'ны билсеңиз, Figma'дан фонд өчүрүп аласыз. Ушул сыяктуу функциялар көп. Азыр мен дагы бир жолду көрсөм, фонд өчүрүү боюнча мындан башка. Негизи ушундай. Так, мынакей фон өчтү. Көрдүңүздөр, бул жакта деле өчтү, жаштакы эле өчтү. Жүктөдүк. Мисалы бул жака азыр жаңы бир неме кылып көрөйүн. Мынакей. Жаңы ачтым. Ушул жака азыр сайттан жүктөлгөн сүрөттү кошомун. Мынакей. Ой. Вроде бы өчүрүлмөй эле го. Кана азыр галереядан бир текшерип коеюн, өчтү экен, Мынакей фон вроде бы өчтү. Аз загрузка болуп жатат окшойт. Көрөлү. Мынакей. Мынакей все. Бул ошол remove background деген сайт аркылуу өчтү. Бирок сапаты андай деле айырмасы жок, Жакындатып да көрүшүңүздөр керек, анткени пикселдер дагы маанилүү да. Мындай жакындатып көргөндө чын эле мына remove background'дан өчкөндө бир аз мындай пикселдери бар экен. Пиксель деген сүрөт гладкий эмес да. Мындай сүрөттө сапаты начар болгон сүрөттөр бар го, мисалы эски телефонго тартканда башка же көрөт го, ошол сыяктуу бир пикселдер чыгып турат экен бул жакта деле. Бирок баягы алыстан болгончо өтө билинбейт экен. Менин оюмча жакшы эле натыйжа болду эки жактан тең. Андан кийин анимация өтүп аткан болчумун. Так, анимация ошол эле, мисалы бул жактан анимация беребиз. Көрөбүз түрлөрүн кандай тура болот, кайсы жакшы, мисалы мондайлар бар экен, мындайлар бар экен. Ар ролик ар түрдүү анимация да. Буну ошо айткандай башынан баштап аягына чейин болсун десеңиз болот, же акырында эле болсун десеңиз болот, ар түрдүү. Повернуть деген бар экен. Мисалы монтип айланып турат, көрдүңүздөрбү? Мону дагы ошол бат болсун, акырын болсун деп мынтип бөлүп койсоңуздар болот. Scrapbook дегенди азыр өчүрөлү. Так, анимация деген жактан. Оригинал. Мынакей повернуть дегенди коштук. Скорость неме кылалы, скорость. Мындай айлансынбы же мындай айлансынбы карайсыздар. Ушул жакты ушуну кылайын. Все, андан кийинки дагы бизде кайсыл бар? Андан кийин ошол сүрөттү коелу дагы биздин роботто. Бул роботту коюп көрөлү. Бирок бул робот мындай неме экен да. Узун эмес экен, мисалы могул жерде жараат футболкасы бир аз узун болуп турбайбы? Бул жерде желкесине эле кыргылып калган да. Ошого бул сүрөттү издеп көрүү керек дагы. Мына элементке кирип дагы мен негизи Canva'дан да издеген жакшы көрөм. Canva'дан издеп көрөлү. Робот футуристик деп издейли. Ошо издеп атканда сөзсүз түрдө башка сүрөттөрдүн аттарын эстеп калган аракет кылыңыздар. Мисалы мен азыр футуристик деп калдым, ошо футуристик деген сөздү колдондум да. Футуристик 3D, мисалы, ошентип издейбиз бул жактан дагы. Графикага кирип көрөлү. Мен деп көрөйүн. Робот десем эми роботтор шип кетет, ошо адам мен деп издеп жатамын. Бул жакта деле мын сыяктуу экен. Так, фотого кирип көрөлү. Фотодо кандай экен? Фотодо мисалы сонун фондор бар экен. Мен азыр фондор жагып атат. Сонун ушул сыяктуу фондор да коюп койсок болот. Биздин видеобуз дагы жакшы көрүнүшү үчүн. Могул жерде кыздын сүрөтү да жакшы экен. Бир сүрөткө кирсең, ошо немен да жакшы жагы мындай ошого окшош сыяктуу сүрөттөрдү да көрсөтүп берет да. Ошонусу да жакшы. Так, мен ошол оюмдагы сүрөттү таппадым. Мейли. Могу башка бир-эки сүрөттү коюп көрөлү.
Так, фотопленкага кирип, бул сүрөт более менее жакшы болду окшойт. Шуну коебуз. Color эффектиге кирип, фонду алып көрөбүз. Азыр удаление фону ачылбай турду, көрдүңүздөрбү? Анткени бул сүрөт загрузка болуп жаткан да. Бир аз күтө турсаңыз загрузка болот. Анан удаление фона деп фонду алып салсак болот. Окей. Биздин артындагы оймо чиймебиз менен кичине сливаться этип атат, оймо чийменин түсүн өзгөртүп коелу. Оймо чиймебиздин түсү деген кандай болсо. Түстөрдү дагы ушу анимация негизи эле макет жасап атканда, башка нерсе жасап атканда ушул түстөргө жакшы маневр керек да. Түстөр деле маанилүү. Так. Кайра дагы түсүн берели. Так, эми роботту койдук. Эми бул жака калпакты кийгизели. Калпактын дагы фонун алабыз. Бир аз күтө турабыз. Окей. Көп ушундай анимациялык роликтер жазсаңыздар, мындай бат жасап каласыздар, анан идеяда келе баштайт да, монтейин тигинтейин депчи. Ошого башында азыр мен жасап жатам, оңой эле мондай тигиндей депчи. Бирок сиздер өзүңүздөр жасап көрсөңүздөр, бир аз кыйын болуп калышы мүмкүн да. Ошону да эске алыңыздар. Примерно ушундай болду эми. Так, бул жерде бизде деген бул нерсеге дагы, мисалы, роботубуз ылдыйдан чыксын, жөн эле чыгып калбай ылдыйдан ушул сыяктуу же азыр ствик болуп чыксын. Так. Анимациялык болгон үчүн мен азыр ошол анимацияларды берген аракет кылып жатам. Азыр мына робот балабызга анимация берели. Так, бул болбойт экен. Мисалы, ушул сыяктуу кылсак болот, ушул жакты мага. Мисалы, ушул сыяктуу анимация бердик. Андан кийин биздин калпагыбыз деле сразу туруп калбасын, калпак как бы болгондо болчу, калпакта реальныйраак болсун. Ага да анимация берели. Анимация бергенде ушуну ар бирин көрүп чыксаңыздар болот. Азыр мен көрүп атпайм, ошол сыяктуу болуп. Же ошол эле бир видеону көрүп ошого тууралап жасасаңыздар болот. Анткени анимациялар деле важный да, смысл болуш керек. Мисалы, артындагы биз оймо чиймени тегерек кылып койбодукпу, сонун жарышып турат да артындагычы, тегерек айланып. Эгер артындагыны биз мындай жыла турган башка бир анимация берсек, башкача көрүнүп калмак. Ошого дагы анимация деле неме да, маанилүү. Так. Ушинтип койбойлу, эмне дейсиздер? Эми кичине кыймылдап турсун да. Бул өтө болуп кетет экен, муну кичине мындай чамантип кыймылдай тургандай кылып. И бул байкебиздин өзүнө дагы кыймылдай тургандай кылып коелу. Ойбой, өтө болуп кетти, азыр кичине интенсивностун азайтайын. Эми мен азыр примерно көрсөтүп атам да, кудум ушул анимация идеальный деп эле айтпайм. Көрүп койсоп, ушундай кылса болот экен деген бир ойдо калсаңыздар болду да, ошол жетишет. Все, азыр мен бир саатта деле анимацияны сиздерге сонун кылып үйрөтүп койгом, мондай тигиндей деп деле айта албайм. Бирок база ала аласыздар да. Көрдүк, эми тексттер калды. Бизде анимация эле жетишпесе, ошо анимациянын маанилүүлүгү да жакшы да.
Так, суроо келиптир. Назгүл эже мультик жасайт го, жаныбарларды сүйлөтүп, ал деле ушул затты жасалабы же секреттери барбы дейт. Ошол видеонун да шилтемесин жиберсеңиз, көрүп аны айтайын. Бир айда кодсуз сайт жасоону үйрөн. Ошону жазалы. Бир айда бир айда ошо бир айда деген могул жерде көргөндөй чоң экен, ошентип чоң кылып жазабыз. Мынакей. Шрифт обязательно, то есть шрифт сөзсүз маанилүү. Биз мисалы монтур жазып койсок, биздин сонун анимациясы шрифт бузуп калды да. Фонду бузду дегендей эле сөз болуп калды. Ошого азыр шрифтти өзгөртөбүз. Код деп көрөлү. Кодго связан болгон үчүн ошо код сыяктуу баягы шрифттерди колдонсок да жакшы болот да. Жирный болсо да жакшы болот. Мисалы ошо код про деле жакшы экен, ушуну эле алайын. Көп издебей, тогда көп издесең сонун шрифттер табасың да. Бир айда кодсуз сайт жасоону үйрөн. Экинчи сөз. Кодсуз сайт жасоону үйрөн. Шрифтти кичирейтебиз экинчисин. Так, койдук. Эми то есть могул жерде карасаңыздар, сонун башкача бир эффект болуп турат да текстте. Жөнөкөй эле кара эмес, жөнөкөй эле ак эмес, жөнөкөй эле көк эмес, бир градиент сыяктуу. Ошону жазалы. Эффектиге кирип, түсүн өзгөртсөк болот. Биринчи ошо түсүн өзгөртүп көрөлү. Цветке кирип, градиент кылалы. Градиент буга болбой экен. Буга болбойт экен. Макул, анда биз бунун түсүн көк кылабыз. Көк тандаганда деле бир аз бири-бирине связанный болуш керек да. Ойма чегиңе жакыныраак көктү тандайбыз да. Анан могул жерде формат дегенге кирип, кичине дагы жирный кылсак болот, могул сыяктуу. Эми жакшы болду. Эффекттен берип оңдоп алсак болот. Эффект менин оюмча мону неон болуш керек. Могул жакта да неон сыяктуу, жанып турат да. Ошо неон сыяктуу берели. Могу кандай дейсиздер? Болот. Кодсуз сайт жасоону үйрөн деген бизде бул ак эле текст экен. Шрифтти кайра эле шрифтти өзгөртөбүз. Анка кодер деген ошол кодтун немесинде экен да. Шрифтинде экен, ушуну коюп коеюн. Формат жирныйраак болсун и шрифтти агартабыз. Кара эмес, ак кылабыз. Бирок кара да сонун турат экен. Караны калтырып коеюнчу. Все, кабыл алуу башталды. Кабыл алуу башталды. Негизи ушундай анимациялык ролик жасап жатканда эмне кыласыздар да? Текстти сапаттуу жасасыздар дегенде, меники могул жерде карасаңыздар, үйлөрүм башкача болуп калды, шрифтичи. Азыр байкадым, ошол шрифтти оңдосоңуздар, үйлөр, кыргызча тамгалар жакшы окулса, көрүнсө, үй болбогон кээде макеттер, сонун макет турат, анан мамлекет деңгээлде да көрүп каласың, сонун макет, бирок карасаң эле үйсү жок, мисалы уйрон деп жазылып калган, ошол сыяктуу мындай элементарный жана туура эмес каталар көп да. Ошого эми сиздер да сабакта азыр катышып жатасыздар, 30га жакын адам. Ушул нерсеге сөзсүз түрдө маанилүү койсоңуздар да. Балким припискада өнү, үнү колдонбой жазышыңыздар мүмкүн, бирок азырдан акырындан үнү колдонуп жазсаңыздар, ошол нерселерге маани берип каласыздар. Адам түшүнөт да, түшүнүп атпайбы, умунтпайбы деп жазып көрөбүз. Ооба, эмне атасың депчи, ошого көнүп калабыз да. Кийин макет жасап атканда эле, чоң нерсе жасап атканда деле ушул сыяктуу майда каталарды кетирип калабыз. Мен да башта андай эмес элем, бирок кийин апам дагы айтып, монтип жаз, тигинтип жаз, ооба деп атып, азыр ушинтип ооба деп жазып калдым да. Так мен деле буга чейин сиздерге окшоп, көпчүлүккө окшоп, сиздерге эмес, көпчүлүк адамга окшоп жазчумун. Азыр эмнеге ошентип жазчумун деп өзүм кичинекейде суроо берип калам. Мисалы могул шрифт таандык, бул шрифтте ошо үй жакшы окулат экен да. Шрифттердин да көп шрифттери бар, ошо үй тамгасын окуган.
ошол шрифттерди дагы билип жаттап алсаңыздар болот. Негизи жаттап өзүңүздөр көп колдонсоңуздар билип деле каласыздар. Кайсы шрифт кандай эмне кылат депчи. Ошого ушундай. Мына могул жерде да кабыл алуу башталды деген бар. Кабыл алуу башталды деген дагы эме кылайын, өзгөртөйүн. Формат мындай жирный кылабыз. Анан артында көрсөңүздөр мындай көп болуп хайлайтер турат, маркер турат. Ошону кантип кылабыз? Мында деле ошол эле эффектке кирип, бул жактан фонду беребиз. Түз. Түздү бир аз мындай яркийраак кылайын деп ошойм. Мейли, ушул түз көктү берип көрөйүн. Азыр текстти агартып көрөйүн, кандай көрүнөт экенин көрөбүз. Эми более-менее жакшы болду окшойт, буга да анимация беребиз. Анимациябыз бизде кандай болсун? Ошо айткандай эле немеде анимацияда маанилүү. Бул сыяктуу ар түрдүү берип көрсөңүздөр болот, бирок байкайсыздар. Мисалы, мага ошо скрапбук деген да жакты. Мерцание деген да жакшы окшойт. Пульсчу, пульс. Так. Скрапбук деле берет экен. Андан кийин могул жерде ошо эффекты движения дегенден ошол муну бердик. Бираз азайтабыз. Бирок баары аябай кыймылдап кетти, роботтор менен связанный болуп, бул анимацияны өчүрөйүн, пульс деле берет окшойм. Пульс деле берейин. Всё. Эми айткандай, мына жарат, твори, создай. Жок, create беле? Создавай, жарат, твори дейт. Мейли, ушуну жазып көрөйлү. Заголовок беребиз. Жарат. Кичинекей таңбар менен жазайын. Жарат. Твори. Твори. Создавай. Создавай. Же create десек жакшы болмок экен, Эми англисче, орусча неме кылыпчы? Кыргызча кылыпчы. Create. Бул текстти могул жерден эффектке кирсек, фондорду беребиз, то есть эффект беребиз. Могул жерде фигура деген бар, ошол фигурага кирип, дагы фигурасын өзгөртүп койсок болот. Мисалы, мындай тоголок кылып, тегерээк кылып. 100 кылдым. 100 кылганда кандай көрүндү? Кичирейтип алып мындай фондон көрөйүнчү. Так, могул жерде create дегенде калып калыптыр биздин мондайыбыз. Ой. Так, мына жарат дегенде да калат окшойбуз. Так, эми фигурага киребиз, эффектинен. Карайбыз. Таксон 5 кылып берсем тура эле болду окшойт. Эми бул жактын шрифтин өзгөртөлү. Мүмкүн эми өтө важный эмес да, бул как эле декоративный болгон үчүн мындай жөнөкөй эле шрифт беребиз да. Мына жирный эмес, мындай эле бердим. Эми кайра эле карап коеюн эффектиден. 100 кылып көрөйүнчү. Так, жок, 96 кылат окшойм. 97, 98 кылдым. 98 жакшы болду окшойт, Всё, эми бул жака да азыр анимация беребиз. Анимация, так. Айткандай эле, могул жерден повернуть. Так, повернуть. Окуганда эми биз оңдон солго окуган үчүн, то есть
солдон оңго окуган үчүн немеде мындай болчу да, эмне эле айланмач ушинтип айланып аткан. Бирок мында бизге окуганга туура эмес да, мындай туура эмес окуп жатат. Сизге көрүнүп жатабы сиздерге? Мынакей караңыздар, анимация бергенде мен айланганда мындай айланат да. Эми жалпы окулат, бирок биз окуганда сол жактан оң жакка окуганыбыз үчүн мындай айлансак жакшы окулат да дагычы. Твори, create, жарат деп жакшы көрүнүп жатат. Ошого маани бердик и оңдодук. Все. Кичирейтебиз. Койдук. Эми буну биз көчүрөбүз. Дээрлик эми бүттү биздин жасай турган нерсебиз. Эмне ошол эле логотиптерди курсак болот, бир эки нерсе курсак болот, бирок негизги сутьты түшүндүңүздөр э. Азыр жүктөп алалы. Все страницы дейт. Жок, бизге ошо биринчи эле страница керек. Жана MP4 кылабыз форматын, видео форматта и көчүрөбүз. Творчество — это развлечение интеллекта дейт. Альберт Эйнштейн дейт. Да, ушундай макеттер жасаган, ушундай дизайндарды жасаган нерсе бул негизи творческий жумуш, творческая работа. Ошого чын эле развлечение, творить, кандай эле творчество — это творить развлечение эле ошол сыяктуу болчу. Мынакей биздин анимациялык макетибиз мощный болду, мощный болду, чатка жазыңыздарчы. Мынакей. Так, реакцияларды көрүп атам, огонь, жүрөк, иху деген немер болуп атат, супер дейт чатта. Сон негизи айткандай бул анимациялык макет азыр 30 секунда, 30-40 мүнөттүн ичинде жасалды, түшүндүрүп берип жатып, мондай кылынат дегенде болуп атат, бир эки нерсени эки үч жолу кайталап. Бирок эгер сиздер көбүрөөк жазсаңыздар, өзүңүздөр менен сүйлөшүп, ичиңиздер менен сүйлөшүп жасай бересиздер да. Бирок компьютерден жасаган анимациядан кем калышпады. Айткандай, дагы көбүрөөк нерсе жазсаңыздар, дагы көбүрөөк практика кылсаңыздар, дагы да сонун жасап каласыздар да. Бул Canva'дан жасалган анимация. Биз азыр ушул сыяктуу анимациялык роликтер болсун, бул бир эле макет да. Анимацияны ошол көп түрдүү нерседе колдонсо болот да. Мисалы кандай, өткөндө эле бир ролик көрүп жаткан болчумун. Азыр кайсыл баракчада болчу ал? Мейли, башка азыр баракчанын атын унутдум чын эле. Бирок негизи мисалы мамлекеттик деңгээлдерде ошол эле шайлоо болсун. Так, шайлоо дейинчи. Шайлоо ролик дейин. Чыкса керек азыр. Бизе баштан баштап эле кантип шайлоо керек дейинчи. Мынакей мисалы кантип добуш берүү керек, Шайлоо 2021. Роликтерди карасаңыздар. Так. Санитардык тазалоодон биометрикалык текшерүүдөн өтөсүз. Жана алардын бир мандат ушул сыяктуу роликтер, анан мисалы карантин учурунда көрсөңүздөр керек, аралыкты сакта, маска тагын, ушул сыяктуу бир роликтер көп болчу да. Молчокто көрсөтүп жатат, бланканы кантип толтуруу керек, бюллетенди кантип толтуруу керек, ошол боюнча да кандай роликтер. УШК мүчөлөрү, негизи мындай роликтер Кыргызстанга баягы эмне эле образовательный контент көп колдонулат да. Мындай роликтер буйртма бергендер көп, жасаткандар көп. Билип алсаңыздар, эгер ушундай видео жасаган жакса, бирок видео тарткандан кыйналсаңыз же балким башка болсо, ушундай сапаттуу сүрөттөр табып, сюжет түзүп, ушундай анимациялык роликтерди мындай бир күнгө жетпей жазсаңыздар болот. Даяр болсо. Ушул боюнча негизи анимациялык жалпы анимация жөнүндө жалпы түшүнүк боюнча ушу марафон өткөрөлү деп жатканбыз. Буюрса суббота күнү башталат. Эгер ага да кызыксаңыздар, катышсаңыздар болот. Жалпы ушундай. Анан анимациялык роликтерди мен азыр силерге бир Canva'дан жасап көрсөттүм да, муну жазса болот деп. Бирок Canva'да деле баягы функциялар чектелүү. Мисалы айталы, бул анимацияны айталы кишини так
жаратына сайтын кыргызтайын. Жаратта көрдүңүздөр, анимация баштаганда там сүрөттөргө жакындап анан мындай бир неме чыкты да башында. Ал сыяктуу бир анимацияны сиздер Canva'дан жасай албайсыздар. Анын үчүн мисалы CapCut керек. Canva'дан жасай албайсыздар, ноутбук керек деп айтайын деп ойлодуңуздар беле десең. Canva'дан жасай албайсыздар, бирок CapCut сыяктуу ошо телефон үчүн эле тиркеме бар, видео монтаж үчүн. Ошо колдонсоңуздар болот. Анда ушул сыяктуу мисалы дөң деген эффекттер бар, переходдор бар. Карасаңыздар, могул жерде жакындап аппак болуп монтуп чыкты, Ушул сыяктуу переходдорду мондай мисалы үстүнө чыгып атпайбы жазууларчы, ошол сыяктууларды да косуп берсеңиздер болот. Ошол эле аудио мисалы Canva'да аудио бир аз татаалыраак. Canva'да ушундай CapCut'та ушундай аудио койгону, эффект койгону мисалы могул жерде чыгып атат. Балким бир код жөнүндө бир чык деп печаттар, балким компьютердин печати болушу мүмкүн. Ошол сыяктуу коюлса болот. Дагы эмне коюлса болот? Саунд эффект дейт, ошо саунд эффекттер коюлса болот. Переходдор берилсе болот. Ошентип коебуз. Бул жакта деле музыка бар негизи. Мисалы Canva'дан мондай азыр чыгып атпайбы, жалбырактап чыгып атпайбы? Ошол сыяктуу нерсени коюш кыйыныраак да. Кыйын эмес, так мындай татаан качество бузулуп кетет. А бирок CapCut'тан жасаганда ушул сыяктууларды койгондо кыйынчылык жок. Бат сапаттуу жазса болот CapCut'танчы. Мисалы бул жакта деле бул жакта эмне болуп жатат? Акырын эле анимацияда жакындан артка жылып жатат да. Бирок башында чыкканда көрдүңүздөр, башында болгондо сүрөт мындай бир силкинди да. Бир силкинип, анан артка акырын жылып кетти, болду. Бирок баягы жөнөкөй макетке караганда анимациялык макет өзүнө тартып турат да. Депчи, эгер сиздер жөнөкөй макет жазсаңыздар, анимацияны да тура бергенди үйрөнүп алсаңыздар, бат бергенди үйрөнүп алсаңыздар, бул сиздердин баягы жумушуңуздар дагы баалантат да. Дагы өзүңүздөрдүн статусуңуздарды дейинби жогорулатып алсаңыздар болот ошол жумуш ордуңуздарда. Бул негизи өзүнчө жумуш, чындыгында бул анимациялык макет деп мынтип айтылбайт, бул ошо motion дизайнда тигиндей деп мындай көптөгөн терминдер менен баягы өзүңүздөр да өтө баалап койсоңуздар болот, motion дизайнермин тигиндеймин деп. Бирок жалпысынан бул нерселерди айткым келген нерсе телефондон жасаса болот. Суроолор бар болсо бериңиздер. Так, ооба, жөнөкөй макетке караганда анимациялык макеттер кымбат турат дейт. Ооба. Кымбат турат, чын эле мисалы, бирок кымбаттан да баягы чын эле өзүнө тартат, тарткан үчүн дагы кымбат, ооба. Эгер андай жасаганды үйрөнүп алсаңыздар, жумушуңуздарда ошо баягы эле айткандай немеңиздерди көтөрүп аласыздар. Маянаңыздарды деп коеюнбу? Демек ошол сыяктуу. Негизи азыр арабызда макет жасап ушуну иштегендер бар болсо, анимация бул сиздер үчүн да, анимациялык макеттерди үйрөнүү жасоо. Так, бул сабак сакталабы дейт. Ооба, сакталат. Мен кечинде ошо YouTube'га жүктөп, шилтемесин ошол WhatsApp группага жиберип турам. Ссылка жибердим жогоруда дейт. Чоң рахмат дейт. Так, азыр карайлы. Так, ссылка ачылып жатат. Сиз Үмүт эженин видеосун айтыпсыз, Ооба. Үмүт эженин ошол видеосун азыр ссылканы ачайын. Бул жакта Үмүт эженин видеосу экен. Бул Шайыргүл. Шайыргүл мыкты SMM коуч. Сабактарын эң жогорку деңгээлде. Негизи бул да ошо анимациялык макеттин бир түрүнө кирет. Түрүнө дебейин, эми эгер анимациялык макетти билип алсаңыздар, баягы мындай да, биздечи. Бир нерсени көрөсүздөр, азыр анимациялык макет дегенди көрдүңүздөр, анимация деген түшүнүктү алдыңыздар. Анимация жасаш, анимациялык макет жазса болот экен да телефондо деген ой калат. Плюс бир эле мындай эмес да, анимациялык макет жазса болот, анимациялык видео жазса болот, анимациялык мындай чоң интро ролик деп коет, мисалы бир бизнес баракчаларга, ушуналар жазса болот. Эми түркүн кете берет да. Могул деле ушу анимациялык ролик. Бул Шайыр Байкап атсаңыздар, кыргызча айтылып жатат, анан баягы сөзгө баягы видео дал келип жатат да. Эгер видеолорду көрөсүздөр,
дал келбейт да. Даярдештип алгандачы буну Үмүт эже ошо баарын өзү нолдон кылып чыкты. Ушундай эффекттерди кошуп, сүрөттөрдү кошуп, бул текстер анимация болуп чыгат, бул мындай болуп чыгат да. Ошол буюрса мына келе жаткан марафондо дагы Үмүт эже экөөбүз ошол өткөрөлү деп жатабыз. Анимация негизи кириши, кантип жасайт, негизи баары өтө оңой деп деле айтпайбыз. Бирок өтө невозможный деп деле айтпайбыз да. Жеңил эле азыр сыяктуу главный нерселерди билип алсаңыздар, бүгүнкү мастер-класста эле көп нерсе үйрөнүңүздөр, бирок ал бизде марафондо негизи марафондор 3 күн болот. 3 күндө 2-3 сааттан болот күнүнө. Ал үчүн дагы да көбүрөөк маалымат аласыздар. Үмүт эже да азыр ушу именно анимация жөнүндө айтып берсе болот. Ошончо маалымат, кандай болот, эмне болот. Саат канчада өтүлөт марафондун сабактары дейт. Марафондун сабактары эртең мененки саат 8ден баштап ошо 11, 10:30 чейин өтүлөт да. Негизи 10 чейин дейт элем, бирок дайыма эле биздин марафондор 10:30, 11де бүтүп калат да. Кээде 12де бүтүп калат. Ошого окуучулардын активдүүлүгүнө жараша, суроолордун берилгенине жараша узара берет. А так ошол 2 сааттык болушу керек. Так Үмүт эже бар болсо балким анимация жөнүндө өзүнүн жасаган роликтери боюнча айтып берсе болот. Анткени көп роликтер жасаган, бир эле өзүнө эмес, башка баракчаларга дагы бар. Так Үмүт эже бул жерде экенсиз да? Ушул анимацияны өзүм ачтым. Атам. Анан кийин бул Canva менен CapCut'тын ушунчалык күчтүү экенине ынандым да, ошондон кийин. Анан отуруп алып эле изденип, биринчиден ушул бир анимацияны жасаган атканда оюңарды аябай жакшы толуктап алышыңыздар керек да. Керек болсо кагазга жазып алып, баарын тактап, детальдардын баарын ойлонуп туруп, анан кийин бул жерде өтө озвучка маанилүү. Жөнөкөй эле кыймылдаткан сүрөттөрдү коюп жасап койгондо да мындай тузу жок же майы жоктой болуп калат го. Ошондуктан озвучка кылса бул жан кирет да, жан киргизип, ошон үчүн биринчи ушу сценарийди жакшынакай кылып түзүп алып, анан жакшы бир тынч жерде отуруп алып, озвучка кылып, анан ошону кошуп дагы шөкөттөсөңүздөр болот. Көбүнчө мен азырынча YouTube'га жасап баштадым. YouTube'га жасап атам, Reels. Ошол форматтарын туура тандап, өзүңүздөр биринчи ошо максат коюп, Reels'ка да, YouTube'га да десеңиздер, анда эки жака тең. Сонун кылып, биринчи форматтарын тандап алышыңыздар керек. Анан ошол менен, ошол багыт боюнча иштей бересиздер. Абдан кызыктуу, бир аз убакытты талап кылат. Бирок мындай биринчи күнү сиз ошол сценарийди жазып алып, ошого керектүү сүрөттөрдү тандап алсаңыз, анда иш бат эле жүрүшө баштайт. Анан буйруса ушул 6-күнү эртең мененки саат 8де башталган мастер-класска келсеңиздер, мындан да жакшы, дагы толугураак, дагы тереңирээк маалымат берип, жакшы бир натыйжага жеткиргенге аракет кылабыз. Андан кийин бул марафонго келгенден кийин, эгер жакшы сиздер аракет кылып, аягында бир результат көрсөтсөңүздөр, Шайыргүлдүн Манап-Про курсуна жакшы скидкаларды жасап берет, мындай өзүңөргө дагы абдан жакшы бир билим аласыздар, жана дагы курска жеңилдетүүлөрдү аласыздар. Ошондуктан бул курска биринчи марафонго катышып, ошол марафондон да күчүңүздөрдү сынап көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарды чакырам жана ушу марафондон күтөбүз. Чоң рахмат Үмүт эже. Ооба, негизи баягы идеяны тууйт дейт го, чындап да. Үмүт эже деле негизи анимация жасайм деп ойлобосо керек. Үйрөнүп эле жасап болот экен деп, YouTube канал Эч ойлогон эмес. YouTube канал ачып видео жүктөбүз деген ой болбосо керек. Баары ушинтип болуп кетет да. Адам ошо бир нерсе бар экенин түшүнсө, мындай нерсе бар боло турбайбы десе болот да. Мындай нерсе көп болот. Мен деле анимациялык роликтерди монтип эле жасап койчумун, бирок ал үчүн ал аркылуу иштеймин, ошол аркылуу мисалы SMM болсом, только SMM баракча эле карайын деген ой бар болчу. Азыр болсо мисалы негизи эле кээде айтып калат, видео тартып бере аласыңбы депчи.
барып тартып келесиң, ал жакта монтаж деле керек эмес, ошо видео тартып бергенден кийин мисалы акча берет да. Сапаты тартканга да, сапаты тартканда кандай ошол эле үнү жакшы болсо, ошол эле көрүнүшү жакшы болсо, ошентип ачылып атат да жаңы бөлүктөрчү. Мен анимация жасаганды үйрөнгөндөн кийин эмес, негизи мындай жасаучумун, бирок жөн эле хобби катары же мынтип эле жасап койчумун да. Азыр болсо ошол тармакта уже жумуштар түшүп атат. Анимацияга моундай ролик жасап бере аласыңбы, тигинти аласыңбы депчи. Ошого Үмүт эже менен сүйлөшүп атканбыз. Бул тармакта калтырбай дагы жакшыраак үйрөнөлү, дагы башкаларды үйрөтөлү. Анткени бизде бир адам жазса же 2 адам жазса жетпейт да. Бирөө сөз түрү сценарий жазып түзүш керек, бирөө сөз түрү жакшы озвучка кылыш керек, мисалычы бир команда болуш үчүн. Анан мисалы мамлекеттик бизде азыр тааныштар дагы бар, мамлекеттик бир порталдарда иштеген, ошол эле мисалы түшүндүрмө видеолор керек да. Мисалы колду монтип жууш керек, самындап жууңуз, алаканды монтиңиз, анан ушул сыяктуу маска тагыңыз деген сыяктуу анимацияларды жасасак деле болот. Ошол эле мисалы паспорт столдордо, мисалы паспорт үчүн сөз түрү эртерээк жазылыңыз, же стоматологдорго деле мисалы анимациялык ролик керек болушу мүмкүн. Бул деле жаңы формат да. Ошо азыр айткандай жумушта түшүп дагы жаткан үчүн үйрөнүп, балким ошо марафондон жакшы катышкандарда курска дагы бир скидка кылып туруп, билесиздер, ошо курска скидка кылып, жакшы окугандарды команда кошуп, команда менен дагы кээ бир проекттерди алып иштейбиз да. Ошол дагы максат бар. Ал нерсени үйрөнүп алсаңыздар, сөз түрдө бир жумушуңуздарды жасап жүктөй берсеңиздер, ошол силерге дагы бир ушундай жумуштар түшө баштайт экен. Мага деле азыр ошо 2-3 жумуш түшүп атат. Ал деле именно анимация боюнча, эч кандай SMM эмес, эч кандай сторис эмес, дизайн эмес, постер эмес. Мондай анимация жасап бере аласыңбы, баасы канча болот, дегендей болот депчи. Ошого бул жакты деле вариант катары сөз түрдө үйрөнүп алсаңыздар болот экен. Так, марафондун баасы канча дейт. Ошо марафондун баасын азыр ойлонуп жатабыз. Өзүм дагы мындай актай тургандай кылып, кандай кылып коебуз. Үмүт эже менен точно тактай элекпиз. Буюрса бүгүн эмес, эртең сториске жарыялайбыз. Эртең жарыя кылып туруп, уже бизде суббота күнү башталат. Бизде ошол айткандай бул жактан көп адам кылып, анын ызычу болгондон дагы бизге ошол 5-6 адам болсо дагы эффективно окусак, эффективно жакшы жасасак, ошол деле жакшы жыйынтык да. Ака баасын так айта албайбыз азыр. Эртең буюрса сториске чыгарам, Шаргүл Манат деп баракчаны белгилеп койдум. Ошондой. Так, эгер суроолор болсо, дагы бир кандайдыр бир башка сферада болсо да суроо берсеңиздер болот. Мен азыр башта да суроо көрүп аткан болчумун. Бренд раскрутка кылыш үчүн эмнеден баштасак болот деп айткан экен. Бул ошо SMM тармагында окшойт. Ошо өзгөчөлөнүш керек. Кече дагы ушул теманы талкуулап атканбыз биз башка коллегалар менен. Бренд раскрутка кылыш үчүн ошо элден өзгөчө бир нерсе кылыш керек экен да. Ошол эле мисалы Кекеев, жөнөкөй эле кафеси бар. Ал кафеден мисалы бизде ушундай тамактар бар деп чыкпай, видео тарта баштады, Готовим плов деп мисалы кыйкырып сүйлөп, мисалы ушундай ырчылар менен видео кылып, бул дагы бир өзгөчөлүк да башкалардан. Ошол сыяктуу сиздер дагы башкалардан өзгөчөлөнүп, бир хайпануть этишиңиздер керек, бир брендти, бир лицону алып, ошол сыяктуу. Так, Акбилек Каныбек кызы деген кол көтөрүп жатат. Сурооңуз болсо берсеңиз болот. Так, вроде бы баары эле сүйлөп алат, мен эч кимге күндө өчүрбөдүм. Чоң рахмат, чыдамсыздык менен күтөбүз дейт. Силерге да рахмат катышып бергениңиздерге. Дагы кандайдыр бир темаларда ушундай мастер-класстар болуп калса, мен ушу группа жиберем. Илхом келгенде дейинби же убакыт бошуп калганда, билесиздер, менде дагы көп проекттер бар, анан жетишпей калам да. Ошо бош болгондо бул өзүмдүн творческий болгон үчүн дагы өзүмө жаккан үчүн сабак өтүп берген, түшүндүрүп берген, жаңы нерсе үйрөткөн, анан адамдар үйрөткөндөн кийин сону экен деп таң калып калса, мен аябай жалып кетпим ошол нерсе. Дагы үйрөтөйүн, дагы айтайын депчи, ошого дагы хобби катары ушинтип бир сааттай убакытта ушинтип өтүп берип турамын. Ал жакта дагы бир определенный бир тема айтпайм, дайыма мисалы марафон же дайыма, то есть дайыма бир макет депчи. Ал жакта бир күнү видео болуп калышы мүмкүн, бир күнү текст болуп калышы мүмкүн, бир күнү сүрөт тартып болушу мүмкүн, ар түрдүү да. Эмне жөнүндө сүйлөгүм келсе сүйлөй берем ал жакта.
айтор ушундай. Барыңыздарга рахмат, сабак сонун болду дейт. Жаккана кубанычтамын. Ой пикирлерди ошол акысыз мастер класс деген жаккада жазып койсоңуздар жакшы болот. Мен да азыр доступ ачып коем. Анткени биз ал жакта көп адам бар. Алар көбүнчө мисалы кирбеши мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Билбейт да. Балким сиздер отзыв жазсаңыздар, ошол жактан дагы көрүп кызыгып калыштары мүмкүн башкалардын. Так, ошол анда барыңыздарга рахмат. Азаматсыз алтында убактыңызды бөлүшкөнүңүзгө рахмат дейт. Чоң рахмат. Ооба, чын эле убакыт аябай тар. Бүгүн да өтсөмбү өтпөсөмбү отмена кылсамбы деген ой болуп анан коем айтып койдум эле. Өткөрөйүн деп калдым. Ошо сиздер да активный болсоңуздар, мен деле ошондо өтүп турам. Бүгүн Zoom'ду ачып, Google Meet'ти ачарым эле, мындай сразу адамдар кирип, 15-20 адам киргенде дагы мага деле аябай күтүп отурушкан экен, жакшы эле отмена кылбакмын деген бир ойдо калды да. Балким дагы 3-4 адам кирсе, менде деле мотивация түшүп калмак. Чоң рахмат Айнур эже. Сабак сонун болду дейт. Все, анда мен Google Meet'ти өчүрдүм.